3,5% 96,5% su ал 3,5% tuz kuraydı. Deniz suunun kuramındağı tuzlar негизинен натрий, калций, магний жана ар түрлүү туздардын еритисинен турат. Теңиз суунун орточо туздугу 35 промилленни курайт. Ал ички туюк теңиздерде алардын мөлчөрү оган куятын өзендердин суунун молдугуна карай жана теңиз орналаскан белдөөдө байланыштуу ауытып турат. Мисалы, жер орто теңиздин туздугу 39 промиллеге дейин жететин болсо, Балтык теңизиники орточо эсеп менен 5 промилле, Кара теңиздики 18 промиллени курайт. Теңиз суу туздугу 24,6%дан жогору теңиздер менен мухитта жыйнакталган жер бетиндеги суу. Теңиз суу жалпы көлөмү 1370 миллион текше километрге тең. Теңиз суу курамынын өтө турактуулугу менен сипатталат. Ондагы ериген туздардын 85% натрий хлориди кураса, ал калган бөлүгүн магний хлориди, магний жана калций сульфаты, натрий бромиди жана ериген газдар менен органикалык заттар курайт. Ашык мухиттин теңиз суу курамында 1 кг сууда 35 грамм туз болот. Суу бетиндеги теңиз суу тыгыздыгы 1.0-1.2 ден аралыгында курулат. Тушу жана тузду сууга караганда теңиз суу жогору тузулукту температурада катады. Ягъни -1.9 градус. Теңиз суунун дыбыс жылдамдыгы менен электр өткүзгүчтүгү тушу сууга караганда жогору жана ал тузулугу менен температурасы арткан сайын өсө түшөт.